Саламатсыздар, телегөрүшчүлөр, сиздер Кыргызстандын коомчулугунун арасында укуктук маданиятты көтөрүү максатында уюштурулуп аткан Данакер аттуу программабыздын алгачкы чыгарылышын көрүп жатасыздар. Бүгүнкү программабыздын алкагында инвесторлор менен жергиликтүү калктын ортосундагы мамилени кантип жакшыртуу керек, каршылашууларды кантип азайтуу керек деген негизги суроонун айланасында сөз кылмакчыбыз. Анда азыр биз теманы баштаардын алдында алгач экранга назар салып, чакан видео материалыбызды көрүп алсак, андан кийин талкуубузду улап кетебиз. Кыргызстанда акыркы 4 жылдын ичинде кеңиштетүүгө келген чет элдик инвесторлор менен жергиликтүү тургундардын ортосундагы пикир келишпестиктерди чагылдырган пикет митингтердин саны кескин өскөн. Албетте, мунун баарын бир беткей мүнөздөөгө болбойт. Анын бир себеби катары инвестордук компаниялар айрым учурларда жергиликтүү калкты курал катары пайдалангандарын эл аралык ишкерлер кеңешинин төрагасы Темир Ажыгулов мындайча билдирди. Көп учурларда ошо сиз айткандай группалардын кызыкчылыгы жеке өзүнүн кызыкчылыгы болуп чыгат. Өзүнө ошол компанияга тендерге алуу, өзүнүн техникасын киргизем, же болбосо өзүнүн кишилеринде коем, ошого окшогон бир эми майда барат айтылбасын, бирок ошого окшогон жеке кызыкчылыктар да. Ушундан улам өзү алалбай калган үчүн, өзү өтпөй калган үчүн аны эли дүрбүрөтүшөт. Анын айтымында эл менен инвесторлордун ортосундагы пикир келишпестиктерди тиешелүү мамлекеттик органдар убагында көзөмөлгө алып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүүсү кажет. Себептен мамлекет болгондон кийин мамлекет ортодогу баарын башын бириктирүүчү орган болуш керек. Себептен мамлекет ошол компанияга мамлекет уруксат берген, лицензиясын берген. Албетте, өлкөбүздө келип жаткан инвесторлордун баарын эле таза деп айтууга да болбойт. Арасында элдин кызыкчылыгын эске албай, кыска убакыттын ичинде өз капчыктарын кампайтып кетүүгө камынгандары дагы жок эмес. Мындай учурларда мамлекеттин жоопкерчилиги абдан маанилүү. Эми ошол чет өлкөлүктөрдүн маңдайында бул кузгун экен, бул мындай абийирдүү инвестор экен деп жазылуу эмес да, туурабы? Ал жерде ар кандай схемалар, ар кандай оюндар жүрөт. Ал оюндарды эч ким тыюу сала албайт. Ал схемаларды ошол батыштын бийликтери дагы тыюу салганга акысы жок. Кимдин мүмкүнчүлүгү жетет, кимдин таланты жетет, кимдин фантазиясы жетет, жөндөмүнө жараша ошол проекттерди алар дагы сүрөөнгө алууга акылуу. Айланып келе эле бул жерде дагы жоопкерчилик кыргыз бийликтеринде деп эсептейт. Айзада Дүйшөбаева, Асан Конушбеков атайын Данакер программасы үчүн. Азыр эле сүрөттө айтылып кетпедиби? Бул чөйрөдө акча көп, ар ким өзүнүн кызыкчылыгын көздөгөн адамдар бар, балким ошол жергиликтүү деңгээлдеби же республикалык деңгээлдеби. Алар ошол акчанын талашынын аркасынан улам ортодо эл эле же өзүнүкүн ала албай калат, же болбосо нааразычылык жаралат деп атат да. Негизги эле фактор ушулбу же өзгөчө себептер эмнеде? Биз ушу токен ишканалардын арасында болгон жергиликтүү тургундар менен болгон конфликттерди жоюу боюнча 5 жылдан бери иштеп келе жатабыз. Эң биринчи маселе бул экология коркунучтары болуп эсептелет. Экинчи орунда бул деген жумуш менен камсыз кылуу. Бул жерде бул 9% жакын да. Эмне дегенде көбүнчө жумуш орундарын ушу тоо кен ишканалары таркаткан учурда көбүнчө чет жакадан келген специалисттер келип иштешет жана жергиликтүү тургундар ошо жумуш орундарына ээ болбой калышына аябай чоң көйгөй болот. Андан кийин ошондой эле биздин тажрыйба жүзүндө көргөнүбүз бул маалыматтын жетишсиздиги. Бул кээде бир аймактарда жергиликтүү тургундар жада калса айыл өкмөттүн башчылары ошо компаниянын атын да билген эмес болот да. Ошондуктан компания менен биздин мамлекеттик органдар толук деңгээлде маалыматты ошо жергиликтүү тургундарга жеткирүү бул эң алдыңкы биздин азыркы максатыбыз болуш керек. Биз 2015 жылы салыштыруу негизинде изилдөөнү жүргүзгөндө маалымат таркатуу боюнча көбүрөөк иш жүргөндүктөн кандайдыр мурдагыга караганда салыштырмалуу бул жерде кандай түшүнбөстүктөр кандайдыр башкача эме айткандай туура эмес маалымат таркатылбай калды. Мамлекеттик органдардын иши бул жерде көрүнөт. Бирок бул конфликттерди азайта алды дегенге жатабы?
Эми толук деңгээлде азайтууга азыркы учурда биз эч кимиз ага айта албайбыз. Бирок кыскарды деп айтканга азыркы учурда болот. Себеби дегенде жана өтүп жаткан аукциондор, өтүп жаткан маалымат компаниялар бул жергиликтүү тургундардын катышуусу менен болуп атат. Бирок толук деңгээлде жоюлганы азыр дагы эрте айтканга. Улан мырза, өзүңүз дагы ушундай жагдайлар жарала калганда, конфликт учурлар боло калганда катышып байкоо жүргүзүп атпайсызбы? Ошол жагынан алганда бүгүн ошол инвесторлорду тартып келүү жана аларга ушул жерден шарт түзүп аларды иштетүү жаатында өкмөт, инвестор, анан кийин жергиликтүү калк деген ушул үч илтик турат да, үч бурчтук. Мына ушул үчөөнүн ортосундагы жанагындай талаштар, негизгилер белгиленип өттүбү азыр же сиз кошумчалай турган жагдайлар барбы? Негизги турайтыңыз, бирде үч инвестор, эл, анын ортосунда бийлик болуп атат да. Анан ушул бийлик эми ушул сырттан келген конокту, инвесторду элге кандай көрсөтөт? Бизде көбүнчө эле эң чоң кемчилик бул донор катары көрсөтөт да. Бир бетке бир, мындайча айтканда, гуманитардык жардам алып келип атканда эле бизге пайда түшөт деп эле алар келатканда эле ураан чагып киришет. Өкмөттүк позиция ушундай болуп калат. Өкмөттүк позиция. Анан кийин бул донор эмес, булар бизнесмендер. Булардын да өзүнүн пайдасы бар. Биз ошондой элге тартуулашыбыз керек да. Экинчиден, мунун чечүү жолу, аны үчүн тамырын изилдеп көрүш керек. Эмнеден башталган? Мына Барскон окуясына чейин бул маселе көп козголгон эмес болчу. Эл качан козгоду? Ошо Барскон окуясы башталганда эл коопсуздана түштү да. Ошон үчүн мына азыр Таласта жер үй компаниясын ачканга аракет кылып атат. Мен ойлойм да, бул компания келгенде бир беткей эле ошол кеңди казуу үчүн бир максат алып келбестен, ошол компаниянын тегерегине дагы бир нече долбоорлорду ишке ашырыш керек, пакет кылыш керек. Өзүнчө дагы бир уюмдарды эл аралык болобу, сырттан дагы бир уюмдарды ачып, ал жерде жумушчу орунда болот, көбүрөөк болот баягы. Экинчиден, коопсуздук маселеси дагы. Мына Барскондо окуя болгондо чындап МЧС неме болду, жергиликтүү жетишкен жок, эч ким эчтеке кыла алган жок. А ошонун тегерегине ошондой уюмдарды, сейсмологиялык уюмдардын баарын, эл аралык лабораторияларды, ошолордун баарын түзсө, мына ошондо көп маселе чечилет эле дагы. Биринчиден, ошол элдин астында ачык айкындуулук да болмок, ошол элдер өздөрү дагы ошол компания менен бирдикте иш алып бармакта. Марс, өкмөттүк позициянын жанагындай болуп атышы бул эме инвестор келатканда айтаарыбыз эмне? Бул инвестор келиш керек, иштеш керек. Булардын иши жакшы жүрсө, салык түшсө, жанагы кошумча каражат түшсө бизге эле жакшы деген позицияны айтат өкмөт. А бирок жанагынтип образдуу алганда булар бизге саануу болот экен деген сыяктуу мүнөздүн пайда болуп калсын эмне? Ошол серепчилерге кошулам. Деп кеткен ушу туура ушул азыркы иштерди жүрүш керек. Бул деген мисалы үчүн айтып атпайбызбы? Назгүл айтып кеткендей, акыркы учурда жана конкурс аукциондордон эле көп ушу мыйзамга киргизгенден көп өзгөрүүлөр болду да. Бул деген мисалы үчүн элдер көрүп атпайбы кирешеге канча болуп атканын. Мисалы үчүн 2015 жылды алсак эле 8 млрд 112 млн 12 000 акча киреше болду да Кыргызстангачы могу конкурс менен аукциондордон жалпы саны. Анан биз чогуу иштеп атабыз серепчилер менен ар бир конфликтти ар кандай караш керек да. Түпкү тамыры, улан айтып кетпеди, түпкү тамыры ар кандай болушу мүмкүн. Биз ошого да изилдөө жүргүзүп атабыз. Биз деген мисалы үчүн 2015 жылы 43 жолу чыгып келдик элиттерге, жер жерлерге барып.
Бул жылы 10 жолу чыгып келдик геология агенттиги директор менен кошо. Жок, 16-чы жылым. 16-чы жылым. Сиз айтып аткан жанагы 1-2 жыл мурда кабыл алынган мыйзамдын алкагында жанагы тип аукциондорду ачык өткөрөлү дегенбиз, жергиликтүү элдин укугу көбүрөөк эске алынсын дегенбиз, алардын дагы катышуусун карайлы деген сыяктуу бир топ шарттарды өзгөртпөдүк беле. Ал дагы бир топ жылышты бериши мүмкүн, бирок өзүңүз айтканда мына 2-3 айдын аралыгындагы эле болгон жанагы нааразычылык арганда акцияларынын мүнөзү азыр эмнеге такалып атат азыркысы? Кээ бир жерлерде экологиялык кооптонуу бар, аны караш керек. Сөзсүз экологиялык кандайдыр бир кооптонуу болсо, ошол элди угуп карап изилдеп, геология агенттиги сөзсүз түрдө эле иштете койбойт муну. Бул карап караштырып бүт экономикалык экологиялык жактан алдын ала изилденет ошондой. Ооба, андан кийин макулдугун берет. Талайкөл эле жеке инвестордун алайда иштейби, атпашыда иштейби же көлдүн аркы башында иштейби, кайсыл жерде болсо дагы азыркы мыйзам боюнча ошол жергиликтүү элге сөзсүз түрдө түздөн түз пайдасы бар да. Биз баягы аймактарды өнүктүрүү жаатында ушуга көңүл бөлдүк эле. Ошондо деле азыркыдай бир карама каршылыктар басылган жок да. Мунун себеби биздин жергиликтүү калк ошонун таасирин көрбөй атабы, натыйжасын билбей атабы же жанагындай түшүндүрүп айтып чиймелеп картасын көрсөтүп берген иштер төмөн болуп атабы, начарбы? Абдан туура жакшы суроо болду. Анткени мына көп жылдан бери Назгүл башында туура айтты, 12-чи жылдан бери анализдеп келсек көпчүлүк жерде ушул тоо кен иштетип аткан компаниялар менен жергиликтүү калктын араздашуулары көбөйгөнү. Техникасын алып калып, же болбосо жолду тозуп коюшуп, же болбосо ишке мүмкүнчүлүк шарттарды түзүп бербей коюп, бирок ошолордон кийин улам бизде мына укуктук актыларда дагы өзгөртүүлөр киргизилди өкмөт тарабынан. Мынго келишпестиктер, мен ойлойм, биринчиден бул маалыматты түз жеткирүү маселеси бизде аксап турган кези болсо керек. Анткени мына жергиликтүү жамаат тилекке каршы жанагы бизде тез-тез шайлоолор өткөрүлүп турат, башка учурлар болуп турат. Бизде көпчүлүк учурда маалымат туура жетпей калгандыгынан болот. Анткени биздин жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамында ар бир айыл өкмөттүн башчысы же болбосо шаар мэриясынын башчысы мэри келген учурда өзүнүн социалдык экономикалык өнүгүү программасын түзүшү керек. Ошол программалар түзүлгөндө кандай деңгээлде түзүлүп атат? Ушул биз айтып кетип аткан, биз камтыган маселелер ошол программада олтуруп атабы, олтурбай атабы? Же болбосо ошол программа жергиликтүү коом менен канчалык деңгээлде ачык аткарылганын маалымат жетип атат же жетпей атат? Бүт нерсе ошондон болуп атат. Мен ойлойм, биринчи кемчилик бул тилекке каршы кайра эле барып туруп такалып туруп биздин кадрлар, кадр маселесине барып такалат экен. Ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарыбыздын иштеп жаткан адистерибиздин билим деңгээли бул багытта. Анан биздин мынгу жогорку мамлекеттик деңгээлде кабыл алынып аткан укуктук актылар эмне себептен аткарууга түз жергиликтүү өз алдынча башкарууга барганда алар бул маалыматты так билбейбиз дегенге чейин жетип атат. Социалдык өнүктүрүү баягы долбоору, мисалы үчүн жергиликтүү тургундар бийлик аркылуу ошол жактан түшүп аткан жергиликтүү фондко жана акчаны кандай жумшап атышат, компаниялар тарабынан берилип аткан акча кандай жумшалып атат, таласталып көлөрү жер үй компаниясына, мисалы үчүн азыр дагы мен өткөндө барганда угуп калдым, элге дагы акча таратып жатса мындай ачуу боюнча өткөндө долбоорлорду ачкыла деп. Ким тарабынан? Бул өкмөт тарабынан, компания тарабынанбы иши кылып? Жок, бул жерде толуктап кетейин дедим эле. Жер үй боюнча бул жерде 340 миллион сом которулган Талас областына. Бул деген 170 миллион Таластык областык райондук фонд областынын өнүктүрүү фондуна которулган. 170 миллион сом бул деген Талас районунун өнүктүрүү фондуна которулган жана 170 миллион Бекмолду айыл өкмөтүнө которулган. Бул жана конкурстун негизинде которулган акча бул жана жергиликтүү аймактарды өнүктүрүү фонддоруна которулуп жана жергиликтүү бюджетке которулган. Жергиликтүү бюджетти Бекмолду айыл өкмөтү ал жанагы жергиликтүү
Өз алдынча башкаруу боюнча мыйзамдын чегинде которуш керек, сарпталыш керек жана калган областтык деңгээлдеги жана райондук деңгээлдеги бул акча каражаттары бул жанагы типтүү жобо фонддорду өнүктүрүү боюнча жобосунун негизинде сарпталыш керек да. Анан бул жерде фонддор боюнча айтып кеткен учурда биз ошо фонддор менен министр экономика министрлиги менен чогуу иштеп келе жатабыз. Бул жерде чындап эле бул типтүү жободо абдан көп дал келишпештиктер болуп атат. Өйдө турган мыйзамдар менен дал келишпештиктер болуп атат. Бирок азыркы үчүн негизгилери эмнеде? Бул ошол жанагы каражатты жумшо колдонуу жагындабы эмнеде? Негизгиси бул деген эң биринчиден бул деген бюджеттик мекеме. Эмне үчүн бюджеттик мекеме кылган? Себеби дегенде өзүңөр билесиңер жана Эскол өнүктүрүү фонду бул деген бюджеттик эмес мекеме болуп калып, ал жерде кандай каражаттар кандай максаттарга кеткени белгисиз болуп калгандыктан булду бюджеттик кылышкан да. Эң негизги мен айтайын деген ушул болду да. Бирде ошол каражаттарды кандай туура багытта жумшасак көп маселе чечилет да, жанагы жумушсуздук да чечилет. Көптөгөн биз фабрикаларды, ар кандай ишканаларды ошонун негизинде ачып алсак, бул элди да алаксытат эле, мындайча айтканда. Экинчиден жанагы компанияларга да бир кичине эл тарабынан ишенич болот эле да. А бул болсо буга чейин мисалы үчүн жер үйгө буга чейинки компаниялар тарабынан элге канча деген ушундай акчалар жумшалып, мектептер доңдогонго деп кетирди, социалдык жака жумшала берип эле той өткөргөнгө да кетти чынында. Ошонун баары эл карызга батып калды да. Компания ачылбай жатып ошол эл карызга батып калды. Мына көйгөйдүн баары ушул жерде жатат да. Карап атсаңар эми ошо бир эле айыл өкмөтүнө 3 миллион доллар да бюджетинде болуп атат. Эми эл ошону туура колдонгула дейт. Ошону туура жумшаш керек ошол акчалардычы. Эл ошону карап турат азыр ошол жердечи. Эми ушул бул деген экономика министрлигине караштуу болот. Жанагы фонддорду түзүлүп, ошол фонддор аркылуу кетип атат. Анан мыйзам түрүндө жанагы коррупция болуп кетпеш үчүн социалдык кандайдыр проекттерге колдонулат, бирок көбүнчө ошол акча экономикага чаптырылыш керек. Кайра эле ошол жер казнасы иштетип бүткөндөн кийин ошол жерлерде ишканалар иштеш керек. Ошону ойлонуш керек да эми. Эми ушул жерде дагы бир чоң көйгөй жатат да. Бул баягы жергиликтүү бийлик менен ушул долбоорду кантип ишке ашыруу. Азыркы учурда айыл эли менен мындайча айтканда бийлик үзүлүп калды. Себеби айыл өкмөттөрдү эл шайлайт. Эл шайлагандан кийин ал айыл өкмөт бийликти тоотпойт. Мындайча айтканда, эл айыл өкмөттөн барып сураган нерсени ал жалгыз айыл өкмөт аткара албайт. Анан жана каражат дагы ошондой болуп каралып калып атат да. Кайда кетип атат? Жерден жанагы биз ошол айыл өкмөттөрдү шайлоо системасындагы бир оңдоп түзөбөсөк, ушул жактан дагы ушул долбоорду ишке ашырганга чоң көйгөй жатат да. Жерде кошумчалап кетким келет. Себеби дегенде азыркы учурда башка райондук өнүктүрүү фонддоруна 287 миллион 3 жылдын ичинде топтолгон да. Бирок бул 40 райондун деңгээлинде алса бул жетишпеген акча да. Себеби дегенде бул 3 жылда топтолгон. Азыркы учурда бир эле гана 9 Торо районунда өнүктүрүү фонду каржыланып биринчи долбоорду алды. Ал жерде 2 комбайн алды да. Эми ушул жерде мен өтө басмалап кетким келет. Себеби дегенде биздин азыркы учурда долбоорлор, айыл өкмөттөр берип жаткан долбоорлор бул күнүмдүк көйгөйлөрдү чечүү. Мисалы үчүн 9 Тороодо өзүңөр билесиңер тоолуу аймак, ал жерде мындай кандай жанагы талаалар өтө чоң жок да. Ал жерге 2 комбайндын кереги канчалык экенин бул чоң суроо да. Ошондуктан биздин айыл өкмөттөр ушул долбоорлорду иштеп жатканда булар деген жана биздин айткандай жергиликтүү өнүктүрүү программаларынын негизинде болуш керек. А бул программалар ушул жергиликтүү тургундардын көйгөйлөрүнө жооп берген программа болуш керек. Алар менен чогуу
коомдук угулар аркылуу иштелип чыгып, ошолордун негизинде болуш керек. Жана Тоокен биздин гендерибиз өзү бүтөт бир күндөчү. Анан кийин азыркы учурда бүт алган каражаттарды коротуп коюп, эмки биздин муундарыбызга бузулган экология менен эчтеке каражаттар жок болуп калса, андан кийинки муундуга эмне калат деген көп суроолор болот. Келечектүү бир ишканаларды, системаларды, ишканаларды же болбосо ушул токенди иштетүүдө алдан түшкөн каражаттарды топтоп, аларды инвестиция кылып же кандай стабилизациялык фонд болобу, кандай болуш керек билбейм. Бул мамлекеттин суроосу да, бирок муну сактап калып, аны өнүктүрүү керек. Кайсы жакка сартталыш керек ошол акча, каражат? Мисалы, ошол эле жергиликтүү региондордо, аймактарда инфраструктурасын оңдоо, же болбосо ошол жерде айрым чакан бизнестерди өркүндөтүү, өстүрүү, ошол жанагы Алмаз мырза сиз айткандай той өткөрүү башка жака деген ал жерде жазылган эмес. Толук эгерде ошол жобобуз толук кандуу иштеп чыга турган болсо, анда мен ойлойм кандайдыр бир алдыга силтеген кадамдарыбыз уланмак. Себеби элге көрсөтүш керек да, мына ушул ген иштегенден бери ушул фондко түшкөн акчадан мына моорекил цех иштеп атат, бул цехтен дагы биз кошумча салык алып атабыз деген сөз болсо, демек эл инвесторго болгон ишенимин арттыра баштайт, жаңыча мамиле кыла баштайт да. Мына ушул жерде дагы бир маселе бар, жана айтып атпайбы сюжетте. Инвестор келгенден кийин ошол жерде иштей баштагандан кийин өкмөт жоопкерчиликти алыш керек көп нерсеге деп атат да. Бирок ошол эле мезгилде өкмөт баягы борбордук аппарат жана өзүнүн тармактык бөлүмдөрү менен кызматташат. Экинчи булагы, инвестор жеринде иштеп аткандан кийин жергиликтүү эл менен кантип кызматташат, кантип жашайт ошол жерде, кайрып ошол жактын суусун ичет деген маселе бар. Жооп берейин. Жер казынасынын мыйзамында 9-чу беренеде так жазылган 7-чи пунктунда ошо жер жерлерде калк менен арасында иш жүргүзүүнү бул жергиликтүү администрация менен жана башка өз алдынча башкаруу органдарына жумшалган. Бирок тилекке каршы көп суроолор боюнча дагы эле айтып атпаймынбы, геологическийге барып атабыз. Ошол эле органдарга жардам берип түшүндүрүү жүргүзүп атабыз баардыгыбыз эле, мнеси биздин агенттиктен башка. Жогору видеороликте айтып кеткен Темир мырза менен дагы мисалы үчүн азыр ошо ишкерлер ассоциация менен меморандум түзүп атабыз, алардын көйгөйлөрүн билип чогуу иштешели, чогуу чечимдерди кылалы деп ошол жанагы бириктирүүнү аракет кылып атабыз да, азыр ушундай жумуш жүрүп атат. Бул жерде эң негизгиси, бул эми канча жылдан бери талкаланып келген нерсени эртең эле бир сүүнү жасай коюшу мүмкүн эмес. Ушунун үстүндө дагы ушул эле компаниялар менен чогуу деле иштешсек болот. Мына ошого жакыныраак кылып туруп салыштырайынчы, БАТА мыйзамы делчи, БАТА долбоору. Инвестор келди, инвестор келгенден кийин бизде кандай? Келип эле мамлекет бийликке таянат дагы өзүнүн ишин элди ойлобостон эле аракет кыла баштайт. Ошол жергиликтүү тургундарды анализ жасап, жергиликтүү тургундар менен иш алып барып, жана мен жогоруда айтып кеткендей бир топ пакеттен турган тегерегинде дагы шарттарды түзүп туруп БАТА долбоорун ишке ашырса, жергиликтүү тургундардан БАТА алып туруп анан кийин ошолор менен бирге кол алыш иштешсе, мына ошондо чоң ошону айтып кетер эле жүрөт эле да. Мисалы үчүн ошондо биз ойлондук, биз карадык кандай кылыш керек экен, макул дедик, ошол жер жерлерге анан кимден макулдугун алабыз, анан эл шайлаган депутаттар жана жергиликтүү депутаттар макулдугу менен иштеп атат. Алардын макулдугу жок, иш башталбайт. Анан БАТАны айтып атасыз, ошол эле айылда экиге бөлүнүп эки жак болуп аткандар бар да, анан бир жактын батасын алып анда экинчи жактын батасын кантип алмак элек? Ошон үчүн мыйзамдуу түрдө биз киргизгенбиз, мыйзамдуу түрдө жергиликтүү депутаттар макулдугу менен ошолор бергенден кийин гана иштер жүрө баштайт. Эл менен жергиликтүү кеңештин пикири бир келип, анан кийин жана макулдашуу аркылуу иштешүүгө кантип жетишсек болот? Бирдей мына жергиликтүү кеңештин миссиясы, биз азыр парламенттик өлкөбүз. Парламенттик өлкө болгондон кийин жергиликтүү кеңеш жогорку кеңештен да бийигирээк туруш керек да бул жерде. Эң негизи биз тажрыйба жүзүндө көргөндө эң негизги бул деген биздин ушу үч катышуучулар, ушу конфликттин катышуучулары өзүнө толук деңгээлде жоопкерчиликти албайт да.
Мисалы үчүн инвесторлор болсо, жергиликтүү тургундарга мен силерге мындай жасап берем дейт, анын жарымысын жасап берет да, жарымысын жасабай коет. А мамлекет болсо толук деңгээлде өзүнүн жоопкерчилигин да албайт. Мисалы үчүн айыл өкмөттөр жооп бериш керек деп коет, же болбосо чыгышат, бирок алар централдык госоргандар бүт айылдарды камтый албайт да, жетишпейт агач. Анан кийин инвесторлорго лицензия бергенден кийин алардан жалаң гана төлөмдөрдү алышат, андан кийинки кандай болот, анын контролдоо жүз мындай толук деңгээлде, күнүмдүк деңгээлде коюлган эмес да, себеби дегенде. Бирок бул жерде дагы жергиликтүү тургундар да, алар өзүнүн жоопкерчилигин да билиш керек. Мына биздин катышчубуз, серепчибиз айткандай, алар алып, мына бүгүн алып алабыз, эртең эмне болсо ошол болсун деген. Бирок бүт жерде эми кандай айтсам, алгандан кийин алга жооп бериш керек. Эгер сен Тоокен ишканадан акчаны аласыңбы, же кандайдыр бир инфраструктураны куруп бер деп аласыңбы, анда сен ага иштөөгө шарт түзүп бергенге муктажсың да. Эгер албасаң, иштебейм десең, анда эчтеке албаш керек. Биздин мисалы үчүн жергиликтүү коомдор болгон пайданын баарын алышат, алганга аракет кылышат. Алышат деп айтпайм, эми алганга аракет кылышат, бирок ошондой эле көбүнчө учурда кандайдыр бир бүт коомчулукка бул пайда түшпөйт, кандайдыр бир кишилерге эле түшүп калат да, саналуу эле кишилер алып калышат да. Бул деген көбүрөөк кыйкыргандар, көбүрөөк элди чогулткандар эле, ошол агалган коомчулук эчтекеге ээ болбой калат да, анан ошон үчүн алар нааразычылык болот. Бул жерде, ушул жерде эң негизги ушул шарттарды ким жөнгө салышы керек? Бул жерде жөнгө салыш керек. Менин оюм боюнча мамлекет органдар адилеттүү түрдө бүт түшкөн пайданы адилеттүү түрдө бөлүштүрүү эң негизги. Себеби дегенде инвестор өзүнүн кеткен чыгымдарды актап алганга мүмкүнчүлүк түшүш керек. Мамлекет өзүнө пайда алыш керек жана социалдык тармактарды каржылоо үчүн, жана жергиликтүү аймактарда өзүнө кандай зыян келсе, ошо зыянга тете болгон эмен каржылоону алыш керек. Ошого бүт мыйзамдуу да иштерин да түзүү керек. Азыркы учурда мыйзамдарды иштеп келе жатат. Өкмөт такыр иштеген жок дегенге туура эмес да, бирок иштеп келе жатат, бирок толук эмес. Мисалы үчүн ошол эле өнүктүрүү фонддорду алсак, 20% бул деген 2%, 20% жергиликтүү бюджетке түшөт да. Бирок ошо жергиликтүү бюджетке түстөн түс түшөт деп коюшканда, эгер компания бир айыл өкмөт эмес 2-3 айыл өкмөттүн жеринде жайгашкан болсо, ал 20% кандай ортосунда бөлүнүшөт деген жок биздечи. Ошондуктан башка айылдар айтышат, менин деле жеримде иштетип атат, казып атат, а эмнеге мен аны албайм деген суроолор болуп атат да. Ушул жанагы каражат жагынан дагы, экологиялык жагынан дагы, жана башка ресурстук жагынан дагы канчалык деңгээлде баланс бар? Кайра эле инвесторлор келгенде алар өзүн бир эрежелерди күтөт да, кандай эреже менен иштешебиз депчи. Кайра эле келип мыйзамдарга такап атабыз да. Ошо мыйзамдарда так жазылып аткарылган, анан дагы азыр биз мамлекеттик геолог агенттигинен дагы өзгөрүүлөрдү киргизген атабыз. Ушул Назгүл айтып кеткен жооптор боюнча дагы, анан өзүңөр билесиңер, бул саясат болсо экономика министрлигине караштуу да биздин саясат. Анан экинчиден дагы бир айтып кетерим, ушул маалымат жагынан да көп иштер жүрүш керек да. Ушундай долбоор, данакерге окшогон долбоор ачып, ушундай түшүндүрмө иштерин, экологиялык жактан түшүндүрмө иштерин көбүрөөк жайылтып, негизи ОТРК каналынан көрсөтүп, анан жер жерлерге барып, ошол көп элдер ушул маалыматты сурап атышат, экономикалык маалыматты сурап атышат. Бөлүштүрүү кандай болуп атат? Могу бир айыл, Назгүл айтып кеткендей, биздин айыл тийиштүү эмес экен, бирок жол өтөт экен бул машинелердин. Бизге кандай
киреши болот деп ошонун баарын көрүп ошол үчүн көп жайылды. Мунун баардыгы мыйзамдык жанагы келишимдик жоболордо баардыгы жазылган да? Негизи жазылган ооба, бирок кээ бир өзгөрүүлөрдү кириш керек болуп атат. Мен кеңеш аркылуу да кошумчалап кетейин, жана маселе козголуп калды, ушу жергиликтүү кеңеш кандай иштеши керек? Эмне себептен биз ошол кандайдыр бир өнүктүрүү фондунда же болбосо геология госгеология жанагындай конкурс өткөрүп атканда сөзсүз түрдө ошол жергиликтүү кеңештин депутаттарын мүчөлүккө кошуп атабыз. Анткени кеңеш бул өкүлчүлүк орган жергиликтүү ошол аймакта, шаар болобу же болбосо айыл өкмөтөбү. Ошондуктан депутатты көбүрөөк тартышыбыз керек. Мыйзамыбыз бар жергиликтүү кеңештин депутатынын статусу жөнүндө. Ошол жерде ар бир депутаттын компетенциялары бар жазылып кеткен дагы, тилекке каршы бүгүнкү күндө ошол компетенцияларды депутаттар өздөрү да толук билбегендиги дагы болуп чыгып атат. Анткени ошол биз жалпы жамаатты тарта албасак дагы, жок дегенде ошол депутаттар аркылуу иштешибиз керек. Анткени ошол депутаттар 4 жылдык мөөнөткө келип шайланып аткандан кийин кеңешке, алардын ар бирөөсүнүн артында шайлоочулар бар, жашоочулар бар. Баарыбызга жакшы маалым, 60% ашуун жашоочулар баарыбыз эле жеринде, айыл жеринде. Демек ошол жерде айыл жеринин канчалык өнүгүүсү болсо, ошончолук биздин өлкөбүздө дагы өнүгүү болот деп ишенип кетем. Анткени мынагы биз дагы азыр мамлекеттик орган катары, мамлекеттик агент катары биз дагы азыр долбоорун сунуштап киргизели атабыз. Анткени практика бизди көрсөтүп атат. Но жергиликтүү кеңештердин депутаттары кандай болушу керек? Эгерде жогорку кеңеште болгону критерий 21 жаштан жогору боло турган болсо, жергиликтүү кеңеште ошо жок дегенде ошол возрастной ценз дагы коюлган эмес. Ошон үчүн кандай сапаттуу бизге депутаттар келип отурат? Ошол жамааттын көп нерсе көз каранды болот. Көп нерсе чыгат. Анткени жеринде кабыл алынган буйрук болобу, токтом болобу бүт баары тең ошол жергиликтүү кеңеште кабыл алынып отурат. А канчалык деңгээлде ошол туура кабыл алынып атат, ошону биз биринчи кезекте ошо депутаттарыбыздын сапатын жогорулатышыбыз керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Данакер аттуу программаны көрдүңүздөр. Бүгүнкү көрсөтүүдө биз сиздер менен инвесторлор жана жергиликтүү халктын ортосундагы каршылашуу, ар кандай нааразылыктардын келип чыгыш себептерин көбүрөөк сөз кылдык. Бирок ошол себептердин аркасында кандай чечүү жолдору, эмнеден улам кандай жагдайлар келип чыккандыгын дагы ачык айкын көрсөттүк окшойт. Чечүүнүн жолдору биздин колубузда турат, бирок ошону балким бирибиз түшүнбөй атабыз, бирибиз көрбөй атабыз, үчүнчүбүз балким жасабай коюп атабыз. Мына ушунун баардыгын комплекстүү түрдө алдыга жылдыра турган болсок, биздин көп маселебиз өзүнөн өзү жөнгө салынып, бир топ көйгөйлөр чечиле тургандай шарт бар экен деп дагы белгилөөгө болот. Биз кийинки программаларыбызда дагы коомчулукту тынчсыздандырган көйгөйлөр жөнүндө сөз кыларыбызды белгилеп кетели. Саламат калыңыздар.